Ассалому алейкум, достор! Канча буттосуулардан кийин, канча тыныгуудан кийин биз кайрадан силердин алдыңызардабыз. Буюрса, достор, бүгүн биздин торчобузга красавчик ырчы мырзабыз Дайыр Исмадияров түшүрмөкчүбүз. Дайыр байке, менден таарынбаң, команда сизди тандады. Көрүнүп эле турбайбы сен ким экениңди? Азыр скорый келсин өзү. Азыр, достор, Дайыр мырзага звонок кылып жатабыз. Кайсыл жерде билип алалы, той боюнча деп чалып атабыз. Алло, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы. Мен эме, эртең бир той бар болчу да. Эртеңки? Каерде? Асман ресторангачы. Антракпы жөнүндө? Иә. Антракабы дейт? Антрака 3 ырдап бересиз. Антрака, ооба, 3 ырдап бересиз. 300 болот. 300 доллар. Ошон жолугуп сүйлөсөк болот. 300 долларбы? Ошон анда жолугуп сүйлөсөк болот да. Бир 15 мүнөттөн кийин барып калам, байке. Все хорошо, байке. Көрдүңүздөр, достор, Дайыр мырзага звонок кылдык, мойкага чакырды. Азыр мойкага барабыз, жолугабыз, заклатын беребиз и дальше кайсыл жерде экенин билип алып, главный. Көрүңүздөр, достор. Коста, эме жанагы. Мен эки антракт ырдабайм. Бир антрактта барам. Бир антракт? Үч эле ырдайм, ооба. Үч элерби? Эки антрактта кайра-кайра чыгып аткан. Короче, үч ыр ырдап берем болду. Үч элерби? Канча болуп калды ошондо? 300 айттым. 300бү? Мына азыр эме бар да, байке. 100 доллардайчы задаток. Калганын кийин бересиң. Канча берди? 100 доллар. 100 доллар азыр 85тен 8500 болчу. 8500? Анан калганын жактан сүйлөшөбүз да. Жак, ошо. Всё. Эртең сен тамада менен сүйлөшүп. Тамадага айтып коем. Мага тамада чалып койсун да, кайсы маалга келсин деп. Саат 5те башталса бир. Жок, тамада чечет аны. Мисалы, тамада чечет. 5те башталбайт да тойлорчу. Саат 9да, 7де ар түрдүү башталат. Ошол мага 9га келсин же 10го кел деп мага тамада өзү чалып коет. Мен тамадалар билет. Мен сага чалып коем. Жана номеринде да. Всё, ошондой. Давайте. И вот так рукой по машине ударил, я проезжал. Не, нормально. Ай. Ай. Там, посмотрите, накрашено чем. Не кылып койдуз, э? Я. Азот тотпай. Да он сзади спрятался, я так стучал по машине сейчас, я вот проезжал. Я остановился специально. Не кылдыңар, скорый койсуңарбы анда? Скорыйга чалыңызчы, байке. Не кылып койсуз, байке, эй? Я. Эй. Вы точно видели? Да точно видел, я вот ехал. Камера зор билесиз да? Мен камераны караган жокмун, ооба. А эмне, камераны карамай жокпу артта? Скорыйга чалыңызчы. Эмне кылып койдуңуз? У меня нет регистратора. А, у тебя есть? Давай посмотрим. Можно посмотреть? Давай, алып келсин. Эмне кылып койдуңуз я? Эй, бала. Э. Жакшы элеби? Каериң ооруп атат? Эй, бала. Эй, эй, мына. Эй. Серьезно. Это мой братишка. А чего вы его не поднимаете? Э, Тихо, тихо. эмне кылып койдуңуз? Нельзя, нельзя. Туруп турчу. Жөн, жөн, жөн. Э, туруп турчу дейм. Туруп турганда мен бир Кыймылдатпа дейм. Азыр скорый келсин өзү. Кыймылдатпа дейм. Жок, эмне кылып койдуңуз? Каериң ооруп атат? Эй. Э, каериң ооруп атат? Чалдыңарбы? Чалып атат. Эмне болду? Тийишпей турайлы, азыр скорый келсин. Артка сүзүп алыптыр да. Артка уруп атат. Жок, сүзүп алыптыр. Азыр артка кирет. Жарым метр жылган жок, кантип? Мен де жактан келаткам. Бул братишкам жөнөткөм. Сүзгөндө эле кебет. Камераны көрбөйсүңбү? Сенби водитель? Менде жок да. Камера турбайбы? Карадым. Я сейчас реально, пацаны, скорую вызову. Жок, чалдык азыр. Чалдык азыр. Вызов что будет потом? Сейчас я еще ГАИ вызову. Еще 102ге чалып кой. Көрүнүп эле турбайбы сен ким экениңди? Ким? Мен күнөөлүп калсамчы? Сиз күнөөлүүсүз. Азыр күнөөлүүсүз да, бул жаш бала азыр, например. Туурабы? 18 жашка чыга элек. Хотя бы скорыйга чакыл. Э, скорыйга чалыңызчы, байке. Суранчы. Скорый менен. Тийишкен жок. А, скорый келет. Аз да артынан айдап барайлы, биз дагы. Алдыраак жылдырыңыз. Э, абайлап жылдырыңыз эми. Э, болду. Давайте возьмите, пожалуйста. Это мой братишка. Ну что, обезболивающие и так далее есть? Обезболим. Давайте. А то мне тоже трудно. Мен өзүм братишкам да. Третью детскую. Адрес где находится? Азыр артынан айдайбыз, байке. Советская 8. Артынан айдаңыз, байке. Артынан айдайбыз, анан ошол жерден чечебиз эмне болгонун. Артынан айдаңыз. Мен тээ жакта келаткам, өзүм магазинге кирип эле азыр. Братишкам машинага отура бер дегем. Мен да кофе ичип да аркасын караган жокмун. Бир жактан эчтеке болсо кылбай эле койсун. Тайыр байке. Тайыр байке. Жок, мен кофе ичип аткам да. Өтө аркада камераны караган жокмун да. Эч ким деле жок болчу да. Эмне алар кеткен сен? Жок, шок болуп калдым, Тайыр байке. Мен түшкөндө бирөө айтты. Мен көрдүм деп атпайбы, бул келип жатканын көрдүм деп атпайбы. Ага ишенбейм, бул дагы актер туруп, ай деп онтуп атса, же буга ишенип кетем, же тигилерге ишенип кетем. Жүрөгү түшүп калды, мен кыйкырынып өкүрүнүп атсам биякта. Жок, бул кыйкырынып атса ишенип да кетип атат. Сен эле капа команда чыктандар, кол чабалар болсун биздин командада. Байке, сиз сүзүп алганда тиги скорийлер келгенде Мен сүзгөн жокмун. Сүзбөдүңүзбү? Жок, кофе. Удар болгон жок да, мен кофеге алаксыдым дагы, камераны деле караган жок, потому что кетип баратканда көрөсүң да, аркаңда адам жок экенчи, эч ким жок. Мен еще талаага туруп, эч ким жок, эми көрбөсүн деп алысыраак туруп да, анан эч ким жок болчу да, вдруг эле тырс, бир тырс этти, түшүнгөн жокмун, дагы айдан дагы, бля, эки жолу сүздүмбү деп буларга айтпайсыңбы. Кийин скорыйлер келип, баланы алып Сен кетип белең? атканда ишендиңизби? Мен мунун даже бетин карай алган жокмун. Бетин карай албай койсуң эле, улам сайын ылдыйды карайт, улам сайын ылдыйды карайт. Кичинекей актер гана алып барып берди. Мындай бетин көрсөтпөй бүрүшүп жатып алыптыр. Жок, самое главное, жок, башка эмнегана тие элекмин да, но жагын эле кармай, бе, жакшы элесиңби, кайериң ооруп атат десем, ай деп титирейт. Бир эки сөз айтып өтсөңүз, уже скорый кетип атат, акелер сизге таштап атат, ошондо кандай сезимдер пайда болду? Бир эле жакшы нерсеси, мени сактап калганы элдин бар экен, көрдүңбү? По-любому эл жардам берет экен мага. Элдер эмне дегениңиз мен көргөн жокмун. Силердин оюңарды айтпачы, эл планыңарды бузуп койду окшойт. Видео регистратор бар менде деп тияктан айтып атышты. Анан кийин мен мындай эле көрдүм муну, бияка өзү урулуп сүзүлдү деди. Мен мага пранкпы деп келишти. Мен бир машина өтүп кетип атып көрүп калыптыр да, өтүп кетип атып, түшө калып, мен көрдүм, бул жөн эле мындан чапты деди, кол менен чап, анан жатып алды деди. Жок, ошол эле мени кичине соротуп атты да, то есть тиякта регистратор бар, тиги орус алдабаса керек, анан кийин милицияга чалайын деди. А бирок мен күнөөлүү болуп калсамчы деп сообщение кармайт го. Жок, потому что эки жолу сүзгөндөй болдум да. Экинчисине чындап эле сүзүп алдым дедиңизби? Жок, биринчисин түшүнгөн жокмун. Экинчисин карасам, бирөө жатат да. Акырын коюп мындан тийип чыгам го. Мен ойлоптум, ит питпи же эмне, же бир мешок жатабы депчи. Самое главное, ушул кара эл бар экен. Бирок элдер жардам берип койду окшойт сизге. Эгер эл жок болгондо мени могу жеп коймок. Мына эл мону токтотуп тур да, бул менин братишкам, бул мына дейт. Буну уккан деле адам жок, мен деле уккан жокмун. Эй, эмне болду деп, бул мага кыйкырып отуруп, туруп турчу, азыр больницага баралы. И эң кызыгы, скорыйды көргөндө мындай болуп калат. Ошол скорый кичине эффективдүүрөөк болду окшойт, уже сиз ишендиңиз да уже. Скорыйда уже 100% ишендим. Анан ошол моментте дагы бир башка бала келди да, это стопудово пранк деп атпайбы дегенде, сен эстедим, издеп коем го. Жок, камерадан байкасаңар болот, издесеңер, мен издеп атканымычы, сени бир пранк деген сөз болду го, уктуңбу? Болду. Это стопудово пранк дегенде сени издей баштадым, бир бурчта турса керек деп. Келгенде башкача болуп кеттим да, мындай ошол күндөрдү эстеп кеттим, анан уверен эле болдум, бала эч нерсе болгон жок депчи. Бирок баары бир могу жерде сомнениядачы, балейин майып кылып койсом, эми баары бир да кичине эле бир аппаратын катуураак сүзүп койсоң, ал чайпалып же жарылып кетсе, бул өмүр бою мен кичинекей баланы майып кылам да. Анан бул да башкача кыйкырып, жүрөктү эзип атты. Анан болушунча сыр билгизбегенге аракет кылдым, бирок мына кичине болсо дагы колум калтырап, жок, коркунуч болду. Башында биринчи чыкканда ишенген жокмун. Тиги орус келди, башкасы келди. Анан уже кайра бул кыйкырган сайын кайра ишенип кетип аттым. Анан бул жактан СБшник чыгып, милицияны чакыр, номерин жазып ал дегенде вообще жүрөк түшүп калды да. Анан бул кеттик деп атат, мен карайм го, номер жазасыңарбы депчи. То есть именно закондо бар, преступление кылган жерден качпаш керек да. Качсаң уже осложнение болуп кетет да. То есть мен бул мени сүдүрүп атат, мен бул жерде преступление болду да, мен сүзүп алдым. Ошол жерден качып кетип атамбы деп кайра ойлонуп. В общем, эгерде эл болбогондо мен, возможно, жайлап коймокмун. Эл болгон үчүн кичине сабыр кылдым окшойт. Анан бул жигитке дагы кең келечек каалайбыз. Красавчик. Тим эле докчу окшойсуң, а? Всё, ийгилик силерге. Всё, капа болбойсуз, э? Эмне капа болом? Бир сүрөткө тартып.